Тогуз Булак орто мектебинин акыркы коңгуроо аземинин катышуучулары, майрамыңыздар менен! Акыркы коңгуроо аземине кош келиңиздер! Майрамды баштоодон мурун келген меймандарды чакырып алсак. 20 жылдыктарга болгон өңдүү бул турмуштун туткуну, классташтар, көрүшпөдүк көп жылы. Келгин, быйыл бир чогулуп алалы, үзүлсүнчү көр турмуштун чынжыры. Ишке берип жаштык кездин жалынын, бул мезгилге тоодой кошкон салымын, өз элинин, мектебинин зоолосун көтөрүп, 20 жылдыктар келет бүгүн сагынып. Өмүрдүн өрү карай сызганына, турмушту туудай кармап тутканына 20 жыл толгон тура. О, мектебим, уядан канат кагып учканыма деп 20 жылдыктар чакырабы. Тогуз Булак орто мектебинин 1994-95 окуу жылындагы бүтүрүүчүлөр, башкача айтканда, биздин 20 жылдык меймандарыбыз, бүтүргөн класс жетекчилери, эл агартуусунун мыктысы Каратаева Бурулча эжеке жана Назиров Муса агай, башталгыч класс мугалимдери Пусурова Санабар эжеке, Бектемирова Фарида эжеке, келиңиздер, келиңиздер, келиңиздер! Бүтүрүүчүлөр Апиев Эсен, Азимбеков Талант, Жапаров Акжол, Жапарова Чынара, Жунусов Тыныч, Жусупова Рахат, Камчыбекова Клара, Калбаев Мирлан, Кадыркулова Андаз, Калмаматова Кенже, Жолдошев Самара, Жолдошева Самара, Жуманазаров Мирбек, Кожомбердиев Бакыт, Сүйүнбаева Айгүл, Салманова Айка, Ширимбекова Таттүбү, Тотобаева Кенже, Акжигитова Тазагүл, Абдыкапарова Чынара, Алматов Нургазы, Бекмаматова Светлана, Дыйканбаева Айжаркын, Жолдошев Бегимбай, Жумабаев Бейше, Жээнбекова Кенже, Карабаев Таалайбек, Кадыркулов Нурболот, Маматова Чымыгүл, Накамбаева Турдукан, Раззаков Жанарбек, Сыдыкова Раз, Ташматова Майлаш, Оморов Жодар, Осмонова Асира, Раззаков Тимур, Карыбек Токтогул, Жылтыров Токтобек, Раззаков Сарыбай, Маманов Болот, Апиев Мырзали, Мамакеминов Достук, Матаев Бекташ, Эгеше Улан, Назиров Халил, Сыдыков Курманбек, Акжигитов Жоробек, Асанов Алтынбек, Жолдошев Акыл, Коңуртаева Айжамал, Коңуратова Мээрбан, Нурила, Рыспаева Аида, Сулайманова Сүйүта, Турганбаева Улутай, Матиева Айчүрөк, Бекова Динара, Исаев Бейшебай, Калдыбаев Болот болуп, жалпы 58 окуучу. Алмазбек кызы Акпейил, Абдырайым кызы Гүлзат, Акматова Нургүл, Байыш уулу Сагындык, Балтабай уулу Акжол, Бекболот уулу Самат, Жумалы уулу Дөөлөтбек, Зарылбек уулу Алишер, Касымбек кызы Агдана, Кыдырмыш уулу Азамат, Маматали кызы Гүлпери, Рыспай уулу Нурмухан, Руслан уулу Каныбек, Токтомамат кызы Иден, Токтомамат уулу Би, Таалайбек кызы Кызжибек, Темирлан кызы Жигдайым, Зулпукар уулу Мухамбет, Асанбек Сүйөрбек, Орозмамат уулу Саданбек, Жолдарбек уулу Ороз, Рахманберди уулу Сейтек, Коңуртаева Даткайым, Рахманберди уулу Абдикерим, Урланбек уулу Нурсултан, Эркебай кызы Сымбат, жалпы 28 окуучу. Биздин кенже бүтүрүүчүлөрүбүз тогузунчу класска арналат. Кечээ эле коңгуроо үнүн ээрчип келген секелек балдар, кыздар бойго жеткен, турмушка канат күбөлөп учуу үчүн кыялбайт мугалимин, мектебин, билим берген. Анда эмесе, тогузунчу класстын бүтүрүүчүлөрү, тосуп алабыз. Класс жетекчиси, орус тили мугалими Алибай кызы Сууракан эжеке, башталгыч класс мугалимдери Асанова Үрүлө эжеке, Акбатов Базарбай агай жана Айдашева Элиза эжекелер, келиңиздер. Бүтүрүүчүлөр: Абытжан уулу Үмүтбек, Абдырайым уулу Жеңишбек, Актилек уулу Дастан, Актандин уулу Бабур. Керебел бүт жашыл гүлгө жамынган, майрам келди балдар күтүп сагынган, кабагына кир жукпаган жайдары, куттуктайлы коңгуроолуу майрамды. Урматтуу Тогуз Булак орто мектебинин акыркы коңгуроо аземинин катышуучулары, салтанатты ачык деп жарыялаймын. Мезгил өттү 70 жыл арадан, нечендердин жүрөгү сыздап канаган. Мына өлкөмдө тынчтык жана эркиндик, биз айыктык согуш деген санаадан демекчи. Баарыңыздарды быйылкы улуу жеңиштин 70 жылдык мааракеси менен кызгын куттуктаймын. Азыр биздин мектебибиздин бийчи кыздарыбыз «Катюша» бийин аткарып бермекчи. Расцветали яблони, груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой. И ходила, песню заводила про степного тигра орла, про того, которого любила, про того, и берегла, про того, которого любила, про того, и берегла. Ой, ты песня, песенка звериная, ты лети за ярким солнцем свет, и пойду на пограничье, а Катюше передай привет. И пойду на пограничье, а Катюше передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую и услышит, как она поет. Пусть он любит родную, а любовь Катюше бережет. Пусть он любит родную, а любовь Катюше бережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила наша Катюша на высокий берег крутой. Выходила наша Катюша на высокий берег крутой. Саламатсыздарбы, заманыбыздын жаркыраган жарандары! Жылына майрамдалуучу акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен коштошобуз. Бүгүн мына мектепте буга чейин окудук биз төрт бешке учуп жатып ушул алтын уядан, мугалимди баалайбыз, ал улуу адам. Урматтуу мугалимдер, бул майрамда сиздерге чын жүрөктөн чыккан куттук айтабыз. Табияттан бүткөн билимиңиздерге, мээримиңиздерге жана ошондой эле рухтук дүйнөнүн бийиктигин. Бекем ден соолукту каалайбыз. Ойлогон ой максаттарыңыздар ишке ашышына тилектеш экенибизди билдирүү менен бирге, бизге окшогон балдарды алтын уяңыздардан талыкпай эмгектенип, акылына акыл кошуп узата беришиңиздерди каалайбыз. Бар бололу, түгөнбөйлү курдаштар, узак, узак, узак болсун бул сапар. Бул дүйнөдөн өтүп жок болсок да, кайра кайтып жолугушчу жолдор бар дегендей, биздин алтын уядан илгери эле те алыста учуп кеткен биздин меймандар, 20 жылдык меймандар, Алтын Уя мектебиңиздерге куш келипсиздер. Бул жарыкчылыкты аттаган ар бир кадамыңыздар ийгилик менен коштолуп, бардар жашаңыздар демекчибиз. Актай кагаз алганмын, ак кайык жасаганмын. Окуучулук өмүрүмдө жазганмын, аккан сууга салганмын, көпкө чуркап барганмын, узаганча кол булгалап турганмын. Агып кеткен окуучулук кайыгы, эми издеп таппай калдым дайынын. Үнсүз тиктеп тоонун булагын, өткөндү эстеп бүгүн мен турамын. Аттиң мен ошол бала урагым. Выпускной этот вальс звучит во мне сейчас. Вечер всем скажем мы до свидания. Асыл бир тукум мингени, салкын төр жайлоо жүргөнүң, эрктим жылкы кайтарып, кайдасың, келчи, сүйгөнүм. Эрктим жылкы кайтарып, кайдасың, келчи, сүйгөнүм. Биримикен эмгек жамааты, окуучулар, меймандар, бүгүн мына баардык жерде акыркы коңгуроо майрамдар өтүп жатат. Акыркы коңгуроо деп айтып тургандай, ким бирөөлөр үчүн акыркы болуп жүрөк сыздатса, ким бирөөлөр үчүн сагынычтын коңгуроосу болуп шыңгырайт. Май айынын сулуулугу, жаратылыштын көркүнө чыгып жасанган кыздай жашарып турган мезгили биздин балдардын жүздөрүнө окшош ажайып сулуу. Мектеп ар жыл сайын бүтүрүүчүнү узатып, кичинекей наристелерди кабыл алып, жолугушууга келгендерди тосуп, күйпөлөктөп, 10 баланы чоңойткон бактылуу энеге окшойт. Биздин мектепке жыл сайын жолугушууга окуучуларыбыз келет. Мына быйыл да 94-95-окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү мектептин намысын коргоп келди. Улам жыл сайын өткөн сайын жаңылануу, жаңы технологиялардын пайда болушу менен билим берүү системасында да өзгөрүү. Балдар китеп менен чектелген курук сабактарга кызыкпай, күнүгө жаңыланууну күтүшөт. Мектепте ошон үчүн интерактивдүү доска, проектор же менен сабак өткөнгө аракет кылып, ар бир мугалим компьютердин тилин билүүнү алдыга максат койдук. Бизде мындай жабдыктар бар: мектепте алты компьютер, бир интерактивдүү доска, бир проектор бар. Буларды сиздерге окшогон бүтүрүүчүлөрүбүз береке беришип, пайдаланып жатабыз. Бир проекторду 76-жылы туулган Төлөнбаева Бактыгүл белекке берсе, интерактивдүү досканы 66-жылы туулган бүтүрүүчүлөрүбүз, ага кошумча кылып 77-жылы туулган кыздары белекке беришти. Азыркы мезгилде балага билим тарбия берүү кыйынга турган учур. Урматтуу коңгуроо майрамынын катышуучулары, майрамыңыздар менен! Кымбаттуу агайлар, эжекелер, сиздердин да коңгуроо майрамыңыздар менен! Мугалим бул мөмөлүү дарак дегендей, бүгүн мына биздин Тогуз Булак орто мектебинин коллективи өздөрүнүн мындан 20 жыл мурун берген мөмөсүн, ошондой эле мындан 10 жыл мурун, 9 жыл мурун кабыл алган бүтүрүүчүлөрүн, быйылкы биринчи класска кабыл алган жакшынакай коңгуроо үнүн биринчи жолу угуп жаткан биринчи класстын жалпы эле мектеп окуучуларынын коңгуроо майрамына күбө болуп отурабыз. Мен бүгүн баардык бүгүнкү коңгуроо майрамынын катышуучуларына эмне демекмин? Биринчиден, чың ден соолук, узун өмүр, бул турмушта бактылуу жашоону каалайм. Эң сыйлуу коногу болгон 20 жылдык жолугушууга келип отурган меймандар, сиздердин үй бүлөңүздөргө чын ден соолук, узун өмүр. Сиздер биздин кыргыз элинин керегине жарап, 20 жыл мурун бүтүп кетип, бүгүн мына жолугушууга келип, 20 жыл ичинде эмгектенип, астыңызда Россиянын кең шаарларында, Якутия, Москва, Иркутский, Красноярский шаарындагы бизнесмендик, ошондой эле кесип ээлери болуп, алдыңыздар врачтык кесипти ээлеп, багынтып келе жатасыздар. Ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөңүздөргө бакубат жашоо. Бүгүн мекенди сагынып келип отурган сагынычыңыздар кеңири таркап, өз айылыңыздардан, элиңиздерден жакшы жакшы дагы ийгиликтерди алып кетишиңиздерге тилектешмин. Ошондой эле 11-класс силердин жолуңарга ак жол, астыдагы чоң сыноо болуп турган мамлекеттик аттестацияны ийгиликтүү тапшыргыла. Жалаң төрт бешке тапшырып, жакшы кесиптин ээлери болушуңарга тилектешмин. Курстан агайга берсек, келиң. Саламатсыздарбы, урматтуу майрам ээлери, урматтуу ата энелер, урматтуу биздин сыйлуу улуу мугалимдер, урматтуу 20 жылдык бүтүрүүчүлөр! Мына биринчиден, сиздерге бүгүн абдан басым жасап, сиздерге бир каалоо тилек айткым келип турат. Анткени сиздер ушул мектепти 20 жыл мурун бүтүп кетип, түрдүү кесиптин ээлери болуп, Кыргызстандын эле эмес, Россиянын көптөгөн шаарларында эмгектенип жүрөсүздөр. Биз ушул жерде жүрүп алып, сиздердин ийгиликтериңиздерге ушул айылда жашасак дагы кубанып, силерди ушул эсен аман жүрсө экен, иштеринде ийгилик болсо экен деп тилейбиз. Биз сиздерди ушул 20 жылдык майрамыңыздар менен, акыркы коңгуроо салтанаты менен сиздерди куттуктайм. Урматтуу 20 жылдык бүтүрүүчүлөр, мен. Сиздерди ушул канча жылдан бери келип, эңсеп, өзүңүздөр окуган мектепте, анан бир эле мектеп эмес, туулган үйүңүздөрдү деле көрө элегиңиздерге кыйла болуп калды. Талаа түздө жүрө берип сиздер сагындыңыздар, айылды сагындыңыздар. Мен ушул сиздерге тилерим, мындан ары дагы ишиңиздерде ийгилик болуп, ден соолугуңуздар чың болуп, бала чакаңыздар менен ушул иштин үзүрүн көрүп, ушу талаада жүрсөңөр дагы, баягы өрдөктүн өзү чөлдө болсо дагы, ою көлдө болот дейт. Ушу туулган жериңерди эстеп жүрө беришиңерди чын дилимден куттуктайм. И аман болгула, тынч болгула. Ушу эртеңки майрамды бир жума ушу эсиңерден кеткидей кылып, кетпегидей кылып майрамдап кеткиле. Андан кийин мен эми ушу биздин эң кымбаттуу мына бүтүрүп жаткан бүтүрүүчүлөр, тогузунчу класс, 11-класс, мен сиздерден ушу өтүнүп, суранып и Алладан дагы тилейт элем: ушул окуу мектепти бүтүп кетип, силер дагы ушул түрдүү кесиптин ээлери болуп, мыкты кесиптин ээси болуп, кандайдыр бир ийгиликтерге жетсеңер, биздин Сары Булак айыл өкмөтү сыймыктанабыз, кубанабыз. Силерге дагы ишиңерде ийгилик болсун, кесипчилик техникалык окуу жайларды, ошондой эле жогорку окуу жайларды окуп, ийгиликтерге жетишип, ошол жерде дагы кайсы мектепте окуган десе, Сары Булак айыл өкмөтүнүн Тогуз Булак мектебинде окуган деп сыймыктанарлык жигиттерден болуп жүрө бергиле. Мен эми азыр бир грамотам бар эле. Мына, 20 жылдык бүтүрүүчүлөр, мен сиздерге дагы бир ирет, мына мектепке жардам берип атат жылда 20 жылдык бүтүрүүчүлөр. Анан биздин ушу мектепке эле эмес, ушу айыл өкмөткө дагы салым кошкон атуулдарыбыз бар. Мына, Тогуз Булак айылынын жана Сары Булак айылынын таза суу көйгөйүн чечүүдө берген жардам үчүн Тогуз Булак айылынын тургуну, жеке ишкер Карыбеков Токтогул Эгембердиевич Сары Булак айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйлансын. Баарыңыздарга рахмат. Рахмат. Дагы бир жолу кол чабуулар Карыбек Токтогул агага. Рахмат, кем болбоң, ишиңизге ийгилик. Рахмат, агай. Азыр биз Тогуз Булак орто мектебинин акыркы коңгуроо аземинин катышуучулары майрамыбыздар менен, акыркы коңгуроо аземине кош келиңиздер. Майрамды баштоодон мурун келген меймандарды чакырып алсак, 20 жылдыктарга болгон өңдүү бул турмуштун туткуну, классташтар, көрүшпөдүк көп жылы, келгин, быйыл бир чогулуп алалы, үзүлсүнчү көр турмуштун чынжыры. Ишке берип жаштык кездин жалынын, бул мезгилге тоодой кошкон салымын, өз элинин, мектебинин зоолосун көтөрүп, 20 жылдыктар келет бүгүн сагынып. Өмүрдүн өрү карай сызганына, турмушту туудай кармап тутканына 20 жыл толгон тура, о мектебим, уядан канат кагып учканыма деп 20 жылдыктар чакырабыз. Тогуз Булак орто мектебинин 1994-95 окуу жылындагы бүтүрүүчүлөр, башкача айтканда, биздин 20 жылдык меймандарыбыз, бүтүргөн класс жетекчилери, эл агартуусунун мыктысы Каратаева Бурулча эжеке жана Назиров Муса агай, башталгыч класс мугалимдери Пусурова Санабар эжеке, Бектемирова Фарида эжеке, келиңиздер, келиңиздер, келиңиздер. Бүтүрүүчүлөр Апиев Эсен, Азимбеков Талант, Жапаров Акжол, Жапарова Чынара, Жунусов Тыныч, Жусупова Рахат, Камчыбекова Клара, Калбаев Мирлан, Кадыркулова Андаз, Калмаматова Кенже, Жолдошев Самара, Жолдошева Самара, Жуманазаров Мирбек, Кожомбердиев Бакыт, Сүйүнбаева Айгүл, Салманова Айка, Ширинбекова Таттүбү, Тотобаева Кенже, Акжигитова Тазагүл, Абдыкапарова Чынара, Алматов Нургазы, Бекмаматова Светлана, Бийканбаева Айжаркын, Жолдошев Бегимбай, Жумабаев Бейше, Жээнбекова Кенже, Карабаев Таалайбек. Кадыркулов Нурболот, Маматова Чымыгүл, Маканбаева Турдукан, Разаков Жанарбек, Сыдыкова Рас, Ташматова Майраш, Оморов Жодар, Осмонова Асира, Разаков Тимур, Карыбек Токтогул, Жылтыров Токтобек, Разаков Сарбай, Маманов Болот, Апиев Мырзали, Маматеминов Достук, Матаев Бекташ, Эгеше Улан, Назиров Халил, Сыдыков Курманбек, Акжигитов Жоробек, Асанов Алтынбек, Жолдошев Акыл, Коңтаева Айжамал, Коңуратова Мээрбан, Нурила, Рыспаева Аида, Сулайманова Сүйүта, Турганбаева Улутай, Макиева Айчүрөк, Бекова Динара, Исаев Бейшебай, Калдыбаев Болот болуп, жалпы 58 окуучу. Алмазбек кызы Акпейил, Абдырайым кызы Гүлзат, Акматова Нургүл, Байыш уулу Сагындык, Балтабай уулу Акжол, Бекболот уулу Самат, Жумалы уулу Эстен кетпей ар бир жаштын күлгөнү, эстен кетпей окуучулук күндөр ай, жалындаган жаш өмүрдүн кечтери ай, айланайын окуучулук күндөр ай, жалындаган жаш өмүрдүн кечтери ай, айланайын окуучулук күндөр ай. Тогуз орто мектебинин эмгек жамааты, окуучулар, меймандар, бүгүн мына баардык жерде акыркы коңгуроо майрамдар өтүп жатат. Акыркы коңгуроо деп айтып тургандай, ким бирөөлөр үчүн акыркы болуп жүрөк сыздатса, ким бирөөлөр үчүн сагынычтын коңгуроосу болуп шыңгырайт. Май айынын сулуулугу, жаратылыштын көркүнө чыгып жасанган кыздай жашарып турган мезгили биздин балдардын жүздөрүнө окшош ажайып сулуу. Мектеп ар жыл сайын бүтүрүүчүнү узатып, кичинекей наристелерди кабыл алып, жолугушууга келгендерди тосуп, күйпөлөктөп, 10 баланы чоңойткон бактылуу энеге окшойт. Биздин мектепке жыл сайын жолугушууга окуучуларыбыз келет. Мына быйыл да 94-95-окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү келип, мектептин намысын коргоп келди. Улам жыл сайын өткөн сайын жаңылануу, жаңы технологиялардын пайда болушу менен билим берүү системасында да өзгөрүү. Балдар китеп менен чектелген курук сабактарга кызыкпай, күнүгө жаңыланууну күтүшөт. Мектепте ошон үчүн интерактивдүү доска, проектор же менен сабак өткөнгө аракет кылып, ар бир мугалим компьютердин тилин билүүнү алдыга максат койдук. Бизде мындай жабдыктар бар: мектепте алты компьютер, бир интерактивдүү доска, бир проектор бар. Буларды сиздерге окшогон бүтүрүүчүлөрүбүз береке беришип, пайдаланып жатабыз. Бир проекторду 76-жылы туулган Төлөнбаева Бактыгүл белекке берсе, интерактивдүү досканы 66-жылы туулган бүтүрүүчүлөрүбүз, ага кошумча кылып 77-жылы туулган кыздары белекке беришти. Азыркы мезгилде балага билим тарбия берүү кыйынга турган учур. Урматтуу коңгуроо майрамынын катышуучулары, майрамыңыздар менен! Кымбаттуу агайлар, эжекелер, сиздердин да коңгуроо майрамыңыздар менен! Мугалим бул мөмөлүү дарак дегендей, бүгүн мына биздин Тогуз Булак орто мектебинин коллективи өздөрүнүн мындан 20 жыл мурун берген мөмөсүн, ошондой эле мындан 10 жыл мурун, 9 жыл мурун кабыл алган бүтүрүүчүлөрүн, быйылкы биринчи класска кабыл алган, жакшынакай коңгуроо үнүн биринчи жолу угуп жаткан биринчи класстын жалпы эле мектеп окуучуларынын коңгуроо майрамына күбө болуп отурабыз. Мен бүгүн баардык бүгүнкү коңгуроо майрамынын катышуучуларына эмне демекмин? Биринчиден, чың ден соолук, узун өмүр, бул турмушта бактылуу жашоону каалайм. Эң сыйлуу коногу болгон 20 жылдык жолугушууга келип отурган меймандар, сиздердин үй бүлөңүздөргө чын ден соолук. Жылына майрамдалуучу акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен коштошобуз. Бүгүн мына мектепте буга чейин окудук биз төрт бешке, учуп жатып ушул алтын уядан мугалимди баалайбыз, ал улуу адам. Урматтуу мугалимдер, бул майрамда сиздерге чын жүрөктөн чыккан куттук айтабыз. Табияттан бүткөн билимиңиздерге, мээримиңиздерге жана ошондой эле рухтук дүйнөнүн бийиктигин, бекем ден соолукту каалайбыз. Ойлогон ой максаттарыңыздар ишке ашышына тилектеш экенибизди билдирүү менен бирге, бизге окшогон балдарды алтын уяңыздардан талыкпай эмгектенип, акылына акыл кошуп узата беришиңиздерди каалайбыз. Бар бололу, түгөнбөйлү, курдаштар! Узак, узак, узак болсун бул сапар. Бул дүйнөдөн өтүп жок болсок да, кайра кайтып жолугушчу жолдор бар дегендей, биздин алтын уядан илгери эле те алыста учуп кеткен биздин меймандар, 20 жылдык меймандар, алтын уя мектебиңиздерге куш келипсиздер. Бул жарыкчылыкты аттаган ар бир кадамыңыздар ийгилик менен коштолуп, бардар жашаңыздар демекчибиз. Ак тайгага салганмын, ак кайык жасаганмын, окуучулук өмүрүмдө жазганмын. Аккан сууга салганмын, көпкө чуркап барганмын, узаганча кол булгалап турганмын, агып кет Дөөлөтбек, Зарылбек уулу Алишер, Касымбек кызы Агдана, Кыдырмыш уулу Азамат, Маматали кызы Гүлпери, Ырысбай уулу Нурмухан, Руслан уулу Каныбек, Токтомамат кызы Ийден, Токтомамат уулу Би, Таалайбек кызы Кызжибек, Темирлан кызы Жигдайым, Сулпкар уулу Мухамбет, Асанбек Сүйербек, Орозмамат уулу Саданбек, Жолдарбек уулу Ороз, Рахманберди уулу Сейтек, Коңтаева Даткайым, Рахманберди уулу Абдикерим, Урланбек уулу Нурсултан, Эркебай кызы Сымбат, жалпы 28 окуучу. Биздин кенже бүтүрүүчүлөрүбүз тогузунчу класска арналат. Кечээ эле коңгуроо үнүн ээрчип келген секелек балдар, кыздар бойго жеткен, турмушка канат күбөлөп учуу үчүн кыялбайт мугалимин, мектебин, билим берген. Анда эмесе тогузунчу класстын бүтүрүүчүлөрү, тосуп алабыз. Класс жетекчиси, орус тили мугалими Алибай кызы Сууракан эжеке, башталгыч класс мугалимдери Асанова Үрүлө эжеке, Акбатов Базарбай агай жана Айдашева Элиза эжекелер, келиңиздер. Бүтүрүүчүлөр: Абытжан уулу Үмүтбек, Абдырайым уулу Жеңишбек, Актилек уулу Дастан, Актандин уулу Бабур. Керебел бүт жашыл гүлгө жамынган, майрам келди, балдар күтүп сагынган, кабагына кир жукпаган жайдары, куттуктайлы коңгуроолуу майрамды. Урматтуу Тогуз Булак орто мектебинин акыркы коңгуроо аземинин катышуучулары, салтанатты ачык деп жарыялаймын. Мезгил өттү 70 жыл арадан, нечендердин жүрөгү сыздап канаган. Мына өлкөмдө тынчтык жана эркиндик, биз айыктык согуш деген санаадан демекчи, баарыңыздарды быйылкы улуу жеңиштин 70 жылдык мааракеси менен кызгын куттуктаймын. Азыр биздин мектебибиздин бийчи кыздарыбыз «Катюша» бийин аткарып бермекчи. Расцветали. Рекой. Выходил на берег Андрюша, на высокий берег крутой. Выходил на берег Андрюша, на высокий берег крутой. И ходила, песню заводила про степного тигра орла, про того, которого любила, про того и песню берегла, про того, которого любила. Кен окуучулук кайгы эми издеп таппай калдым дайынын, үнсүз тиктеп сонун булагын. Өткөндү эстеп бүгүн мен турамын, аттиң мен ошол бала урагым. Выпускной этот вальс звучит во мне сейчас. Вечер всем скажем мы до свидания. Асыл бир тукум мингени, салкын төр жайылуу жүргөнүң, эриктим жылкы кайтарып, кайдасың, келчи, сүйгөнүм.